Саламатсыңарбы, достор! Бүгүн 30-июнь 2024-жыл, мал базар. Чөптүн бааларын силерге азыр бир сурап берели. Чөп канчадан болот турдас? 270 дейт го. 270. 270, 280, а? Чөп канчадан болот жашаптыр? Кандайсың, Эрланбай, жакшыбы? Иштер жакшыбы? Канчадан уруп атасың? 280. 280бу? Канча? Быйылкы чабыкпы? Булар бүтпөдү 500 сомдон. Иштер жакшы? Мына, достор, 270. Сеники? Телефон номериңди айтып кой, чөпкө керек болчулар. 702 60 68 68. 700. 702 60 68 68. Надо будет, жеткизип деле бересиң көп сураса, а? Конечно, 550ге чейин барат да. Все, все, все. Мына, достор, көрдүңөр өзүңүздөр, чөптөр 270, 280ден болоттур. Быйылкы чабыктар, чөптүн саны көп эле экен. Азыр дагы бул жердегилерден да сурап берели. Эми бул жердегилердин деле баасы ушундай болуш керек. Силер между делом, достор, каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Ээси жок экен. Азыр мындай астыраак баралы, ушунча келгенден кийин эринбей эле. А чөп канчадан болот, чөптөр? 280ден болоттур, достор, мынакей. Бүгүнкү баа ушундай.